Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяткер, чабандоз, балбандар. Бүгүн ноокаттын центринен салам айтабыз. Ноокаттын центринен кара кашка, кара бакмал бир келишкен ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Сындуу, күчтүү ат издегендерге ээси менен байланышасыздар. Атты өзүңүздөр байкагандай эле, аттын бир жылтыраган кара кашкасы сатууга чыкты, туугандар. Абдубасытан сатууга чыкты. Эми ээсинен суроолорду берип, сиздерге жеткирип өтөбүз. Атты өзүңүздөр байкаңыздар, биз менен бирге болуңуздар, туугандар. Мына бычымына, сыныны байкаңыздар. Абдубасы маалыматты берет. Абдубасы, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, келе. Келдик. Ден соолук жакшыбы? Кара бакмал, кара кашка ат чыгат экен, буюрса. Бир келишкен, сындуу ат экен. Эми аттын жашынын маалыматыны берсек, канча жаштагы ат болду? Жашы, кудай кааласа, быйыл 5 жаш. 5 жаш. Жашы дагы Жазга 6 жаш болот. 6 жаш, 6га чыкмабы? Жашы дагы жаш экен, э? Жашыга жаш. Туяктары таза. Туяктары хамма жогу таза. Мындай алып туруп, туяктарын шашы үч туягы экен жаныбардын, а? Кашкалары келишкен. Эми аттын породасына келсек, породасы кандай болду? Породасы менге келген, ака, менге белгисиз. Белгисиз. Эл Жашарында келген. Сынчылар сындай берет породаны. Канча жашарында келген? 1 жашарында. 1 жашарында. Дагы бар. Келген убагында кулун. Кулундагы. Кол бала экен да онда. Бул бала, кудай кааласа, жакшылыкка 4 жылдан. Жакшылык шөп болот, өзүңө сатабыз. Жакшылыкка багылган, жакшылык иштерге сатылып атат. Иншалла. Палбан, эми нарака бурч үстүлөрүн тартайлычы, мүчөлөрүн, мына көрүңүздөр. Бой канча чыгып болот эми? Уруңга 1.64 чыккан. 64 өлчөп алат алган адам. Атка кличка коюлду, коюлбадыбы эми? Эми балдар Адидас деп коюшуп койгон эми. Адидас деп коюлган. Кичинелигинде эркелетип Адидас. Адидас деп, мына Адидасты көрүңүздөр, туугандар. Адидас жакса, байланышасыздар. Көрүп турасыздар өзүңүздөр. Жакшы. Эми Адидас улакка салынып чабылдыбы, чабылбадыбы? Узата бер, узата бер. Көчө улакка салынды. Кирип чыгышы кандай эми? Палбандар чабыл. Жакшы. Кирип чыгыштары жакшы. Мына. Жеңил экен ат, а? Жеңил, аяк колу жеңил. Көчө тар болсо дагы, болушунча чабандоз, палбан дагы минип көрсөтүп атат. Кандай эми? Болду, болду, эми көп чаппайм. Жаныбар шамал экен. Ат эми ачылды окшойт, а, жүгүргүсү келип. Өзү улакка барып, улакка келди эми. Улакка бардыңар беле? Улактан келди ат. Улагын текшерип көрүп алса болобу аттын? Каалаганда кылып көрсүн, кааласа. Каалаганда алып туруп текшерип, ат жакса, акчасын айт Адидаска. Ат жакса, акчасын айт. Мына көрүңүздөр, дыханиялары да жакшы экен, э? Шылдап, чабылып эле жүрөт экен да ат демек, э? Мынча биз кыйнабайбыз, өзүбүз табан болуп калса, ат чыкса чабып, ошондой кылабыз. Баягында кууп, эрги берги улакка барбайт. Барбайбыз, туура. Мынакей, көрүңүздөр. Мына кара кашкасы турат экен да аттын үйдө, э? Кудай кааласа, ээси келсе берилет. Эми Адидастын баасына токтолойлучу. Баасы канча коюлат? Баасына аслы сата турган кылып. Максат сатыш керек. Максат сатыш керек. 3400. 3400 доллар. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Сүйлөшүүлөр болот. Номерлер канча менен? 0557. +996 557 менен. 18 18 81. 18 18 81 номерине байланышасыздар. Анан аттын кирип чыгышы кандай улакка, ошону мындай видеолор бар, таштап жиберебиз. Коюп коебуз. Реально ала тургандарга улакта видеолору бар. Далилдер бар. Эми бир ошол жерден бир кыз каймап туруп, бир кое берип койчу да, мына ат чарчады дегендерге бир көрүп коелучу. Чыгарылышыбыздын акырында бир узатып кое берчи. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, биз чыгарылышыбызды ушу менен жыйынтыктайбыз. Ат эми ачылып калды, ошондой болсо бир жеңилдигин реально көрсөтүп коелу. Мынакей, көрүңүз. Лайк басууну унутпаңыздар, саламатта калыңыздар.